Салам, достор! Эгерде сиздер биздин каналда биринчи жолу болуп жатсаңыз, анда подписаться баскычын баса кетиңиз. Ошондо гана биздин жаңылыктарды биринчилерден болуп көрө аласыздар. Спортко акча коюуга 1xBetти сунуштайбыз. 1xBetте коэффициенттер эң жогору. Бул тиркемени колдонуу өтө ыңгайлуу жана жеңил. Видеонун астындагы шилтеме аркылуу каттоодон өтөбүз. Каттоодон өткөн соң сизге 100 пайыздык бонус берилет. Пополнить счетту басып туруп, Арланга кайрылып, балансыңыздарды толуктап алсаңыздар болот. 1xBet — ишенимдүү букмекер. Динара Акулова сабиз маскасын колдоном. Косметологко барбаган аял заты азыркы заманда саналуу гана болсо керек. Мен сахна адамы катары бетиме ар дайым кам көрүп, кымбат баалуу косметика колдонуу менен катар бетиме косметологиялык процедураларды жасап турам. Бирок үйдөн колдончу бир жакшы маска бар, аны сиздер менен бөлүшө кетсем. Өтө чоң эмес сабизди кыргычтан өткөрүп, бир жумуртканын сарысын, бир аш кашык жүгөрү крахмалын аралаштырып, бетиңизге сүйкөйсүз. 20 мүнөттөн кийин сөзсүз муздак суу менен жууп салыңыз. Бул маска теринин тартылып туруусуна чоң жардам берет. Маалымат булагы: Аргумент kg сайты. Ырчылар Талант Кадыров менен Аяз Адырова Дубайдан клип тартып келишти. Жакынкы аралыкта күйөрмандар Талант Кадыров менен Аяз Адырованын Дубайдан тартылган клибине күбө болушат. Бул тууралуу Супер kg порталына Талант Кадыров өзү кабарлады. Анын айтымында, ырчылар эс алуу менен чыгармачылыкты өнүктүрүүнү айкалыштырууга аракет кылышкан. Досторубуз менен Бириккен Араб Эмираттарынын Дубай шаарында эс алганча кесиптешим Аяз Адырова менен биргеликте клип тартып келдик. Башкача айтканда, эс алууну да, ишти да айкалыштырдык. Буюрса, эмгегибизге жакынкы күндөрдө күбө болосуздар. Бул жакта керектүү техникаларды ала барганбыз. Тартуу иштерин Дубайда иштеп жүргөн биздин мекендештерибиз мойнуна алышты, деди ырчы мырза. Клип жаңыртылып ырдалган эски ырлардын бирине тартылды деген Талант Кадыров кайсы ыр экенин азырынча сыр бойдон калтырды. Маалымат булагы: Супер kg сайты.